Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн жаңы биздин чыгарылышыбыз. Ноокат жергесиндебиз, достор. Ноокаттагы Улук мырзанын аттарынын жалгыз аты ушу кара кашка сыны келишкен, туугандар. Мощный бир атты тартып көрсөтүп бермекчибиз. Достор, мурунку чыгарылыш боюнча дагы сүйлөшөбүз Улук менен. Барон деген аттар чыккан болчу, алар тууралуу айтып берели. Улук, ассалому алейкум! Кандай, жакшы? Ден соолук жакшы? Аллага шүгүр, өзүңүз? Алтын саат кулук болсун! Рахмат, ака, подарка, ака. А, подарка? Подарка. Каяктан подарка? Күйөрмандардан, ака. А, молодец, подарка кулу кандай? Рахмат, ака, рахмат. Улук мырза, мурунку барондор боюнча кандай? Барондор эми Алла Каяка кетти же сатылдыбы, сатылбадыбы? Сатылды, ака. Экөө тең? Экөө тең чыгарыш менен, кудай кааласа, бирөө келип алып кетти, бирөөнү Ташкентке сатты, ака. Бирөө өзүбүздө калды. Өзүбүздө, Жалал Абадта калды. Бирөө Ташкент. Ооба. Өзбекстан Республикасына кетти. Ташкент. А, бүгүнкү чыгарылыш боюнча анда баштай берели, а, Улук, а? Ооба. Чекчеген бул ат боюнча маалымат бер. Бул кунан, ака. Кунан. Кунан. Тишин биринчи көргөзөлү. Мына, мынакей, мына тишини уруп сындырган, ака, мынаны кара. Токтоп турчу, урган жерин. Ооба, мына эмне. Сынык турат, а? Сынык. Мына тиши таптаза турат, ака. Бүт бүтүн бойдон. Бүт бүтүн бойдон. А, кандай порода, бою канча? Бул породасы Польша аралашкан, ака. Польша аргын. Аргын деди. Мен А. алып келдим, ака. Бирок чоң акчага алдым жаңы. Чоң акчага алдың. Чоң акчага. Чоң акчага алып, эме алып келдим. Элге тартып алдым. Эми билеттер чыкты, эми ютубка бир аз кичине чыкпай калдым. А, бир чыгарып көрөйүн депсиң да, а? Чыгарып да. Эми сенин клиенттериң эми даяр эле турат да. Кудай кааласа. Кудай кааласа, биринин артынан бири. Бир эки үч төрт күн чыкпай калсаң эле: «Эмне болдуң, эмне болдуң, сен жок болуп кеттиң?» Жок болуп кеттиң деп чалып жазып турушат да, а? Ооба. Ооба. Анда, Улукбай, бул аттын мындай кунан экен, немелери кандай, мингиби же? Жаңы минге. Жаңы минге? Жаңы минге. Азыр үкаңы бир мингизсек болобу? Болот. Эмнесин сен? Бир минип койчу. Берке, Нуртилек. Нуртилек, берке. Жаңы үйрөнгөн. Берке сен. Улук, бою канча чыгып калат? Бою 65 плюс, ака. 1,65 плюс. Мына, достор, 2 жаш кунан. Так, жаңы гана үйрөнүп жатыптыр. Өзүң минип койгун. Бул Аркасы. баягы пони минген бала, ака. А, баягы пони минген бала, а? Пони минген бала. Мына уже эми катта атка өттү, ака. А, пониден чоң атка өттүңбү? А, пони эле жакшы эле го, э. А, мына бастырып, бастырып кой. Тойда каттык. Туугандар, бул ат кашкасы ушундай узун кашка. Арканкы эки буту, алдыңкы Беш сол кашка, буту ака. Бирок оң бутунда дагы кичине мындай агы дагы бар экен. Болду, Улук, болду, түшүрө бер. Польша аралашкан. Кайманат койдуңбу, койбодуңбу? Миллион экен, ака. А? Миллион, миллион. А, миллион. Өзүнүн аты миллион экен. Тема Улуктагы миллион болот экен да. Мына, достор, миллион деген кайманатта ушул кара ат. Ден соолугу жакшыбы? Зор экен, ака. Ушул тазабы? Кудай кааласа, бул чоң акча боло турган ат болот экен. Келечекте. Намыска жарай турган аттардан болот. А, Алган адам күйбөйт, ака. Күйбөй турган, а? Казыктарын бүт көрдүң, ака. Полный топ Ушу таза. Улуктан алдым эле деп рахматын айта турган ат болобу? Кудай кааласа, ака. Кудай кааласа. Главный казыктары, башкысы таптаза. Така да көрүлө экен, а, даже. Така да көрүлө экен. Кунан да бул, ака. Кунан. Мына, достор. Бутунан жакындан тарт дегендер көп болуп атат да. Таптаза. Мына буттарын баарын. Арт жагы, алды жагы мынтип туруп. Тарталы. Сынын көрүңүздөр, туугандар. Ат кандай экен? Комментарийге оюңузду пикир кылып калтырыңыздар. Улук, ошондо бүгүн бир эле ат чыгабы? Болду, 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 болду. Болду, болду, болду. А, жигит. Тың экенсиң, а? Болду эми, чөөр. Алейкум ассалам. Кандай, жакшыбы? Э, Улук, баасын айтамы? Буну 6,5 миң, ака. 6,5 миң доллар. Өзүмдөн чоң акчага алдым. Өзүң деле чоң акчага алдың. Мынакей, достор, 6,5 миң доллар. Кеми эми сөзсүз түрдө Улук кемитип берет жакшы эле. Аны сураңыздар, телефон чалыңыздар. Алдыда номерлер коюлду, катары менен тизилген. Улуктун жалгыз номери турат. Башка кандай жаңылыктар бар, Улук? Жаңылык, кудай кааласа, эми Башка аттар дагы бар. Уже чү. Жанагындай акция тууралуу акциялар болобу алдыда? Болот, кудай кааласа. Кудай кааласа, а? Мына, достор. 6,5 миң доллар ушул кара кашка атты бүгүнкү чыгарылышта Улук мырза силерге көрсөттү. Ат кандай экен, аны сиздер тартыңыздар. Серьезный. Кандай серьезный деген? Андай. Эми аттын нар жагынан, ака. Өтө серьезный, мингенде чакчаңдап турат экен. Чакчаңдап, мындай куйруктары, кулактары көтөрүп дайыма жүрөт экен, а? Дайым ошентип турат. Ушундай тике турат экен, достор. Ошентип бүгүнкү чыгарылышты соңуна чыгара берели, Улук. Ооба, ака. Соңуна чыгарабыз, достор. Чалыңыздар, номерлер алдыда. Сиздер менен Муз ТВ каналы. Менин атым Замир болду. Көрүшкөнгө чейин анда. Миллион.